Карасу районунун акими Тилек Матраимов Өзбекстандын аймагында кармалды. Мындай маалыматты Кыргызстанда күч органдарын координациялап жаткан коопсуздук кеңешинин катчысынын орунбасары Өмүрбек Субаналиев бышыктады. Анын айтымында учурда Матраимов Өзбекстанда жана жакын арада Кыргызстанга өткөрүлөт. Аны менен кошо бир нече жакын тууганы болгону кабарланууда. Маалыматтарда алар кыргыз-өзбек чекарасын мыйзамсыз кесип өткөндө колго түшкөн. Тилек Матраимов 8 жылдан бери өлкөдөгү ири райондордун бири Карасуунун акимдигин аркалап келген. Ал парламенттик шайлоонун алдында ден соолугуна байланыштуу убактылуу эс алууга кеткенин жарыялаган. Ал Жогорку Кеңештин депутаты Искендер Матраимов жана мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовдун энеси.